Assalamu alaikum, kımbatlı жердештерим. Карасултар мени жакшы билесиңер. Ошо Карасулту азыр жомок үй деп коет го. Ошол жомок үйдүн алдын биздин үйүбүз эле. Ошол үйдө 7 тууган чоңойгонбуз. Атамы баары таанышат. Раматылык ажатам Эргешев Бакир. Апам Раматылык аженем Айдашева Кайрениса. Досторум, мына бүгүн эле Карасуу барып жолугуп келдим. Бүт баары жашап атат коңшу досторум. Ошондо Карасултар менин жаштарын ийсиңер. А билбегендер мен эстетип коеюн. Эмгек жолум Карасуу шаарында башталган. 8 класста окуп атканда Карасуу лесос складында Касымжан аганын колунда жашык жасап иштечилем. 9 класста болсо Орозов Мухтар акенин колунда райподо штукатур маляр болуп иштедим. 10 класста окуп атканымда СМУ 3 деген курулуш организацияда иштегем. Азыр мен курган, мен тиешем бар имараттардан бул Карасуунун поликлиникасы. РТС'те бала бакча имараты. Баш сөзүм айтканда, ушу балалык кезден эле ушу шаарымдын өсүшүнө, өнүгүшүнө салым кошуп келгем. Керек болсо 8 класста окуп атып, Ленинский путь деген областтык орус тилине кесип бар эле, ошо жазып бергем. Бул бийлик жолду карабайбы? Эмне үчүн Карасуу шаарынын РТС'тин жолдору бузулуп кеткен деп. Өңгүл-дөңгүл, чукур-пукур деп туруп. Анан гезит биринчи бетине жазып, анда гезиттин күчү эле келип РТС'тин жолдорунун баарын асфальттарын оңдоп коюшкан. Бул 73-жылы эле. Бирок атам Раматылык Эргешев Бакир атам өлө мени урушкан. Бала, биздин үй бүлөдө жазуучулар жок эле. Экинчи жазбагын деп. Бул нерсени эстегеним, ушу кичинегенен баштап, ушу районубуз, шаарыбыз өсүп, өнүксүн деп. Анан стадион, мына Кудайга шүкүр, стадиондо балалык кез өткөн. Мына кеч жакында жаңы стадион ачылды. Ошол стадиондо футбол ойноп, Карасуу үчүн ойноп, Пеле деп коюшту эле. Пеле атка конуп, Пелени билесиңер, футболдун королу. Анан үйгө келип чакырганда да Пеле деп кыйкырганда Раматылык аженем Пеле деп ким чакырып атат деп, мени чакырып атат деп чыкчу элем. Эмне үчүн муну айтып атам мен? Ушу Карасуу стадионунун атыны мен ойлойт элем, ушу биздин мыкты тренерлердин атын койсо болот эле. Баскетбол боюнча Рустам Бахридинович, же футбол боюнча Абубакир Султанович. Мына мисалы Бишкекте Реалдуу адам атын койгон, Долон Омурзактын республика стадиону. Бизде Реалдуу адам атын койсок болмок эле. Эми бул балалык кезден эми кийинки нерсеге өтөлү. Карасуу элине ыраазымын. 2 жолу мени шайлады. 1995-жылы биринчи чакырылышта жогорку кеңешке, экинчи жолу 2000-жылы. Шайлаганда да шунча байларды, чоң кызмат иштегендерди эмес, мени тандап алышты. Эми албетте ал шайлоочулар башка эле, аз шайлоочулар башка. Бир ошол жылдарды эстеп, сонун убакта эстейсиң да, Кудайга шүкүр, элимди уят кылган жокмун. Мисалы айтып көрсөм, Карасуу шаарынын биз билебиз жери тартыш. Ошол маселени чечүү үчүн коңшу айыл өкмөттөр менен сүйлөшүш керек эле. Бирок ошол мезгилде көтөрүлүп аткан маселелер бүгүн жаңы бийликте чечилди. Кудайга шүкүр. Мына азыр Карасуу шаарына Сарай айыл өкмөтүн кошуп, башка майылдарды кошуп, Карасуунун жери кеңейди. Мурда керек болсо айтып коеюн, көрүстөнгө орун жок эле. Карасууда адамдар көмгөн орун жок эле. Мына Кудайга шүкүр, аста-аста чечилип атат. Ушу маселе биз көтөрүп жүрчү элек. Же болбосо мына Акташ айыл өкмөттү алып көрөйлү. Барак деген айыл бар эле. Бул Өзбекстан ичинде Кыргыз анклавы эле. 4 жагынан экскаватор казып койгондо эл кире албай, мен да кире албай, анткени мен сүрөтүм илип коюп, Өзбекстандын Раматылык президенти Ислам Каримовке мен жакпай, анткени Баткен согушу үчүн өзбек мажахеттер менен сүйлөшүп Кыргызстанга тынчтык алып келгеним үчүн, алардын барымтасынан кыргыз генералды, жоокерлерди, япондорду алып чыкканым үчүн Ислам Каримовке жакпай, телевизордон чыгып, Турсунбай Бакир оглу дейт, биздин душмандар менен өпүшүп кучаклашып жүрүптү деп ушундай айтып, кереги жок сенден башканын, карегиме